ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, бүгүнкү жума баяныбыздын темасы ыхлас тууралуу жана ниет тууралуу сөз болот. بسم الله الرحمن الرحيم. عن محمود بن لبيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: يا رسول الله، أما الشرك الأصغر؟ قال: الرياء. يقول الله تعالى يوم يجازي العباد بأعمالهم: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون لهم في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم خيرا. Махмуд ибн Лубайд Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: Силерге коркунучтуураак нерселерден, коркунучтуусунан мен коркомун дейт. Ал эмне десе, ал кичинекей ширк. Сурашты: О Алланын элчиси, ол кичинекей ширк дегениң эмне? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жооп берди: Ал кичинекей ширк деген бул рия. Кожо көрсүн үчүн аткарылган амал деп айтты, деп жооп берди. Аллах Таала айтат: пенделерин амалдарына жараша жазалаган күнү: Баргыла, силер ал дүйнөдө кимге көрсөтүп амал кылган болсоңор, эмне үчүн амал кылган болсоңор, ошолордун баары алып карагыла, силер бул нерседе бир жакшылык табылабы? Ал адамдар бир жакшы нерсе таба алышабы деп айтат. قال الفقيه رحمه الله، Абу Лайс рахматуллахи алейхи айтты: إنما يقال لهم ذلك لأن عملهم في الدنيا كان على وجه الخداع، فيعاملون في الآخرة على وجه الخداع، وهو كما قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Абдулай Самарканди рахматуллаху алейхи мындай деп айтат: Ал адамдар үчүн кылган амалдары себебинен дүйнөдө жана акыретте эч кандай пайда жок. Алардын аткарган амалдары өздөрүн гана алдаганы. Кандай эле Аллах Таала өзүнүн кереметтүү болгон Курани Керимде айтканындай, албетте, мунафыктар, эки жүздүүлөр Аллах Тааланы алдашат. Алардын алдагандыктары өздөрүн алдаган. Булардын алдаганы ол Алланы алдаймын дегени, алар өздөрүн өздөрү алдаган. Аллах Тааланы эч ким алдай албайт. Алар ушундай намазга туруша турган болсо, жалкоолонуп турушат, көңүлү жок болуп турушат намазда окушат. Өздөрүн зордоп намаз окушат. Аллах Тааланы өтө аз эстешет. Аллах Субханала ва Таала Ниса сүрөсүнүн 142-аятында ушундай баяндайт. يعني فيبطلوا ثواب أعمالهم. Булардын амалдарынын сооптору батыл, таптакыр жок болот түп. ويقول لهم, жана Аллах Таала аларга айтат: اذهبوا إلى الذين عملتم لأجلهم فإنه لا ثواب لأعمالكم عندي. Баргыла, кеткиле, силер эмне үчүн амал кылган болсоңор, ошону алгыла, менде силерге бериле турган сооп жок дейт. لأنها لم تكن خالصة لوجه الله تعالى. Анткени алардын аткарган амалдары Аллах калыс Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн болбоду. وإنما يستوجب العبد الثواب إذا كان عمله خالصا لوجه الله تعالى، فإذا كان لغيره فيه شركة الله بريء منه. Чындыгында пендеге сооп берилет, ал Аллахтын ыраазылыгы үчүн гана амал кылган болсо. Эгерде Аллахтын ыраазылыгынан башка максатта кылган болсо, Аллах Таала андай адамдардан безген. عن أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، أنا غني عن العمل الذي فيه شركة لغيري، فمن عمل عملا أشرك فيه غيري فأنا منه بريء. Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den мындай деп айтат. Аллах субхана ва таала мындай деп айтат: Мен шериктерден тазамын. Мен шериктерден тазамын дейт Аллах Таала. Жана менден башкасы үчүн кылынган амалдардан да калысмын. Кимде ким урматтуу жамаат, алдыңкы саптарга отуруп алсаңыздар, анан сүйлөшө тургандар болсо, тышкарыга чыгып сүйлөшүп турсаңыздар намазга чейин. Кимде ким менин башкага үчүн же башка бир адамдын ыраазылыгы үчүн же башка нерсе үчүн амал кылган болсо, чындыгында ал шерик кошуптур, мага шерик кошуптур. Жана мен андай адамдардан алысмын же болбосо мен андай адамдардан безгенмин, ушунча андай адамдарды мен жаман көрөм. ففي هذا الخبر دليل على أن الله تعالى لا يقبل من العمل شيئا إلا ما كان خالصا لوجهه، فإذا لم يكن خالصا فلا يقبل منه ولا ثواب له في الآخرة ومصيره إلى جهنم. Бул аят же болбосо бул хадис далил болот. Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн кылынбаган амалдын сообу болбостугуна. Ошондой эле Аллахтын ыраазылыгы үчүн жасабаган адамдын орду дозок болуусуна далил. والدليل على ذلك قوله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها، يعني من أراد بعمله الدنيا ولا يريد ثواب الآخرة، أعطيناه في الدنيا مقدار ما شئنا من عروض الدنيا لمن نريد. أستغفر الله. Кимде ким бул дүйнөдө амалынын себебинен ушул дүйнөнү гана каалаган болсо, ага биз өзүбүз каалаган нерсени гана беребиз, өзүбүз каалаган өлчөмдө гана беребиз. Ал адамдын сураганынчалык эмес, ал адамдын каалаганынчалык эмес. Кимде ким бул дүйнөдөгү амалдардын ордуна эмнени каалаган болсо, ушул дүйнөнү гана каалай турган болсо, акыретти каалабаса, ушул дүйнөнү гана сурай турган болсо, ушул дүйнөнүн ыраазылыгын, ушул дүйнөнүн рахатын гана тиленип суранган адамга биз өзүбүз каалаганчалык гана беребиз, каалаган өлчөмдө гана беребиз дейт. ثم جعلنا له جهنم. Андан кийин биз ал адамга дозокту важип кылабыз. Яслаха, дозокко кирет, мазмуман, өзүн сөккөн абалда же болбосо башка бирөөнү сөккөн абалда, мадхура, жана артынан айдаланган абалда кирет. وسعى لها سعيها. Ал эми кимде ким акырет үчүн амал кылган болсо, салих амалдарды Аллахтын ыраазылыгы үчүн гана, анда ал адам момун дейт. لأنه لا يقبل العمل بغير إيمان. Анткени Аллах Таала ниетсиз амалды кабыл кылбайт. فأولئك الذين يعملون ويطلبون ثواب الآخرة ولا يعملون لرياء الدنيا كان سعيهم مشكورا. Мына ошол адамдар, ал кандай адамдар? Кылган амалынын себебинен акыреттеги соопту үмүт кылгандар жана дүйнөгө, бул дүйнөдөгү махлукаттарга кожо көрсүн деп амал кылбагандар, мына алардын кылган амалдары кабыл, алардын аткарган, алардын жасаган амалдары кабыл кылынат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. Аллах Таала белгилүү мөөнөткө чейин, кыямат кайымга чейин бул дүйнөдө анысына дагы, мунусуна дагы рызкысын беребиз. Тактап айтканда, жакшыга дагы, жаманга дагы, кафырга дагы, момунга дагы, атеистке дагы, башкасына дагы, баардыгына өзүнүн рызкысынан, өзүнүн казынасынан рызкыларын берет. Аллах Таала өзүнүн Рахман сыфаты. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رب صائم ليس له حد من صومه إلا الجوع والعطش، ورب قائم ليس له حد من قيامه إلا السهر والنصب. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem мындай деп айтты. Бир канча ораза тутуучулар бар, алардын чаңкаганынан жана ач калганынан башка эч кандай пайда табышпайт. Жана дагы бир канча түндөсү тик тургандар бар, бирок алардын тик турганы жана чарчаганы, талыкканы уйкудан калганы гана болот. Алар кимдер дегенде, алар кожо көрсүн үчүн амал кылгандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ниятул муъмини хайрун мин амали". Момун кишинин ниети амалынан жакшыраак. Бул ушундай: кимде ким бир жакшы сооп ишти ниет кыла турган болсо, мен иншалла мынандай иш кылам деп жакшы ниет кылды жүрөгүнө, бирок жасай элек, ал адамга ошол амалды жасагандай сооп жазылат. Ал амалды жасагандан кийин дагы сооп жазылат. Карасаңыздар, жакшы ниет кылгандыгы үчүн сооп жазылат. Эми кимде ким бир күнөө ишти ниет кылса, Аллахтын өзү сактасын, күнөө ишти ниет кыл, мен барып туруп бир күнөө ишти кылам, ал адамга күнөө жазылынбайт. Барып ошол ишти аткаргандан кийин күнөө жазылат. Эгерде баратып туруп Аллахтан коркуп жана күнөө ишинен кайтып келе турган болсо, күнөө ишти жасабай турган болсо, ал адамга күнөө ишин кайткандыгы үчүн өзүнчө дагы сооп жазылат. Карасаңыздар, Аллах субханала тааланын сиз менен бизге берген мээримин, рахмат. وقال حكيم من الحكماء: من عمل سبعة دون سبعة لم ينتفع بما يعمل. Даанышмандардын ушундай айткан сөздөрүнөн бир хикмат айта турган болсок дейт: кимде ким жети нерсесиз жети нерсени аткарган болсо, ал адамдын эч кандай пайдасы жок, пайдасы тийбейт. أولها أن يعمل بالخوف دون الحذر، يعني يقول: إني أخاف عذاب الله ولا يحذر من الذنوب، فلا ينفعه ذلك القول شيئا. Биринчиси, ушундай бир адам айткан болсо: мен Алла Тааланын азабынан коркомун деп, бирок Аллах тыйган күнөө иштен өзүн сактабаса, күнөө ишти жек көрбөсө, ал адамга эч кандай пайда берилбейт. Тили менен мен күнөөдөн коркомун, мен Аллахтын азабынан коркомун деп айткан адамга эч кандай пайда жок, ал күнөө иштен сактанбаса. Экинчиси: أن يعمل بالرجاء دون الطلب، يعني يقول: إني أرجو ثواب الله تعالى ولا يطلبه بالأعمال الصالحة. Экинчиси ушундай: мен Аллах Тааланын рахматынан үмүт кыламын деп айтат, Аллах Тааланын сообунан мен үмүт кыламын дейт, бирок ал адам сооп иштерди аткарбайт, ал адамга дагы эч кандай пайда жок. Үчүнчүсү, ниет, максатсыз ниет. Yani ينوي بقلبه أن يعمل بالطاعات والخيرات ولا يقصد بنفسه، لم تنفعه نيته شيئا. Ушундай адам мен жакшы иштерди аткарамын деп коет өз ниетинде, жөн эле жүрөгүндө, бирок ону. Аткарбайт, аткарбастыгына көзү жетип турат. 1000 тонна алтыным болсо, садака кылып ийет элем деп коюп отура берет. Бирок ошо 1000 тоннаны иштеп тапкандын жолун кылбайт да. Ал адамга эч кандай пайдасы жок. Ва төртүнчүсү. Аллах Таалага дуа кылат, жакшылыкка жанаштыргын мени деп, бирок өзү аракет кылбайт. Аллахым, мени жакшылыкка кошкун деп дуа кылат, бирок өзү аракет кылбайт. Аллахым, мага жакшы нерселерди бергин дейт, бирок өзү иштебейт. Андай адамдын дагы ою дүйнөдө аба калат, эч кандай пайда бербейт. Бешинчиси истигфар. Астагфирулла деп айтат, бирок жасаган күнөөсүнө өкүнбөйт. Ал адамдын дагы астагфирулла деп айткан сөзүнөн эч кандай пайда жок. Астагфируллах деп туруп, Аллах Тааладан кечирим сурай турган болсок, Аллах Таалага истигфар айта турган болсок, жүрөктөн өкүнүшүбүз керек. Тообанын үч шарты бар. Баарыңыздар билсеңиздер деле керек. Тообонун үч шарты бар. Жөн эле тил менен тооба кылдым деп койгон сөз менен тооба тооба болуп эсептелбейт. Биринчи шарты: кылып аткан ишин токтотуш. Бир адам күнөө иш кылып аткан болсо, ошол күнөө иштен кайтышы, токтотушу. Экинчиси: кылган ишине өкүнүшү. Үчүнчүсү: ошол ишин кайра мен кайталап аткарбаймын деп ниет кылыш, максат кылыш. Төртүнчү дагы шарты бар, бул пенде менен болгон мамиледе. Бир адам бир адамды гыйбат кылса, бир адамга бир адам ыза берген болсо, ошол берген ызасынын себебинен кечирим сурагандан кийин тиги адам кечирбесе, ал адам ыраазы болбосо, бир адамдын бир мал мүлкүн тартып алып койгон болсо, ошонусун бербесе, ал адамдын немесин бербей турган болсо, ага сооп берилбейт, ага эч кандай сооп жок жана анын амалы дагы кабыл болбойт, тообасы кабыл болбойт. Адам бир адам менен болгон мамиледе ал адамды ыраазы кылбай сайын күнөөсү кечирилбейт. Бир адамды бир адам оңурайып, жаман көз менен карап койгон болсо дагы, ал адам жүрөгүндө ыза тартып турган болсо, ал адам кечирбейинче, Алла Таала ал адамды кечирбейт. Ал адамды ыраазы кылыш керек. Эми алтынчысын айта турган болсок, العلانية دون السريرة، يعني يصلح أموره في العلانية ولا يصلحها في السر، لم تنفعه علانيته شيئا. Алтынчы тайпадагы адамдар ушундай адамдар. Көп мезгилде өтө ибадатчыл болуп кетет. Мечитке келгениңизде узун узун мына сүннөт намаздарга айрыкча же нафил намаздарга, ой, мен ибадатчыл десин деп, узун узун зам сүрөлөрдү кошуп, башкача намаз окуйт. Үйүңүзгө барганыңызда, жок, эч ким жок мезгилде ибадаттын иси жок. Эптеп эптеп баласы менен кәусардан мына жака өтө албайт да. Ушундай адамдардын дагы. Кылган амалынан эч кандай пайда жок. Эркексизби? Чындап Алладан коркуп, Аллага берилген адамсызбы? Эч ким жок мезгилде Аллага ушундай бир сонун ибадаттарыңызды кылыңыз, Аллах гана көрсүн. Эл көрсүн үчүн эмес. Акыркысы, жетинчисин айта турган болсок, أن يعمل بالكد دون الإخلاص، يعني يجتهد في الطاعة ولا تكون أعماله خالصة لوجه الله تعالى، لم تنفعه أعماله بغير إخلاص. Ушундай бир адамдар бар, мындай жөн эле амал кыла берет, бирок жүрөгүндө ыхлас жок. Намаздын сүрөтү эле болот же болбосо зикирдин сүрөтү эле болот. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла деп коюп же субханалла, субханалла, субханалла деп бир сериалды карап отурат телевизордо. Андан эч кандай сооп таппайт. Зикирди кылганда ой менен, жүрөк менен кылыш керек. Куран окуганыбызда дагы кандай амал кылбасак, кандай амалдарды аткара турган болсок дагы, ыхлас менен аткарыла турган болсо, мына ошодон пайда болот, мына ошол амалдардан сиз менен бизге пайда болот. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Аллах субханала таала баардыгыбызды ыхластуу, чыныгы Аллахтын ыраазылыгы үчүн гана амал кылуучу инсандардан кылсын. Урмат, ушул жаңыдан иш баштап аткан инсандын да Аллах иштерине ийгилик берсин. Аллах таалам жакшылык менен бүтүшүнө Аллах бир тавфик берсин, Аллахтын өзү береке берсин. Ошондой эле өтүп кеткен Сатимбай кызы Жумагүл энебиздин Аллахым рухтарын шат, акыреттерин абад кылсын. Аллахтын жакындарына, калгандарына сабыр, канаат, турушту, хидаят берсин. Амин. Аллахумма салли. Ошондой эле, урматтуу жамаат, мечитибизди такыба, солих перзенттерден кылсын. Аллах субханала таала эки дүйнө бактылуу болгон инсандардын катарында кылсын. Амин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Жараткан Аллахым кылган ихсандарын кабыл кылсын. Амин. Аллахумма салли ва саллим. Рахмат.